Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, насихаттын угармандары, Марванын көрөрмандары жана интернеттеги биздин көрүүчүлөр. Санжира сабак берүүсүндө бүгүн жакшы жаңылык бар. Анткени ушул эл жазуучусу Курманбек Сапарбаев атабыз мынакей керемет китеп чыгарды, буюрса Сыясий кургай элек. Жакында ушул китептин 6-июнда саат 11-де улуттук китепканада буюрса агайыбыз ушул китептин бет ачарын жасап атат. Эгерде ушу келип катышып буюрса китептерден алып кетсеңиздер болот. Анан мынакей буюрса бүгүн ушул эми негизи тарых Санжира жөнүндө агайыбыз эң тамгаларда тизип койгон, биттик таштамга депчи. Буюрса мынакей бул жакта ачканда эле ушул роман, повесть, аңгемелер баардыгы камтылган. Эми бул жазуучулар, китеп жазгандар гана билет. Сөз баштан болсун, урматтуу угармандар, көрөрмандар, суроо сунуш пикирлер болсо жазыңыздар. Кудай буйрса мына агай китепти колуңузга берейин, Кудай буйрса. Анда эл менен амандашып, ушу китеп жөнүндө айтып берсеңиз. Ассаламу алейкум, кадырман кыргыз эли. Биз өзүбүздүн тарыхыбызды билишибиз керек. Биздин тарыхыбыз бай. Биздин болгондо дагы 4,5 миң жылга чейин созулат да. Ошончо биздин тарыхыбыз бар да. Ошону азыр кыргыз, орус окуучулар качан деп койгон. Мисалы улуу окуучу Гумилев ошо жөнүндө көп нерселерди айтат да. Мисалы мындай дейт да. Биз ада сөз башынан болсун, мындай дейт. Бир топ нерселерди биз тактап алалы да. Мисалы неме дейт да, көбүнчө мына биз немени Енисей дайрасын Енисей деп алып жүрөбүз да биз кыргыздар. Ошо туура эмес го менимче. Немени дайраны сай дебейт. Ал эми жанагы бизде могу белгилүү окумуштуу, көрүнүктүү тарыхчы мындай деп айткан да. Мурат Ажы мындай деп айткан да. Илгерки кыргыздар аны анасу деп айткан экен. Анасу. Энесу. Ооба, энесу. Сиз бияка жазып турсуз ошо. Ооба, ошону мен жазып отурдум да, мынакей мындай. Энесу деп айткан да. Анасу. Эми ал убакта эни а деп айткан да. Анан кийин бизче энесу болот да. Түрк түйнөсү. Биз мындан ары ошо неме ушундай деп айтышыбыз керек, ошо туура болот да менимче. Ал эми Енесай наркы Миңсу өрөөнү. Миңсу өрөөнү ошону Енесай десек болот да. Вот, ушуну тактап алышыбыз керек да. Андан кийин немени айтабыз да. Андан кийин дагы бир мындай туура эмес жаңылыш сөздөр бар да. Мисалы биздин түпкү жерибиз көбүнчө Алтай дейт да. Алтай дейт. Ооба. Ушу көрсө Гумилев башкалардын немесине жазганына караганда биздер Алтайда болбоптур да кыргыздар. Эми канчалык неме кааласак дагы раз болбогондон кийин биз моюнга алышыбыз керек да. Биздин түпкү жерибиз немеге чейин мына бу Миңсу өрөөнү. Эки саян арасы. Ошол жерде да. Ал эми Алтайда негизинен төлөңгүттөр, төлөс уруулары болгон да. Алтайда. Ооба. Анан дагы майда уруулар болгон да. Анан кийин эми неме Гумилев немелеп дагы белгилеп берет да. Кыргыздын жерин белгилеп берет да. Кыргыздын жерин белгилегенде давайте мен мындай да айтып берейин. Значит, чыгыш жагында Чыгыш Саян тоосу бар. Ооба. Чыгыш Саян тоосунун этеги менен барып, нар жака жанагы аңгырага чейин барган экен да. Ошону жанагы бир топ куйма дейт го, Ока деген куймасына чейин кыргыздар ошол жерге чейин барган экен да. Анын ар жагында Курукандар жашаган. Курухан деген баягы якуттардын түп атасы. Азыр Саха. Анан ошолор баягы карбаша кетип, жанындагы эки уруудан жеңилип, андан кийин алар Курухандар Денага чыгып туруп, анан сал жасап, ошо тирүү буюмдарын, өлүү буюмдарын, мал келин баары салып туруп, анан кийин Дена менен ылдый жөнөйт да. Анан ошол жерде бардык жерде тукай болгон эмес экен да. Кээ бир жерде Алас деп койчу экен да. Шалба. Анан ошо Аласка чыкканда неме сал менен чыгып, анан ошол жерде байырлап калат экен да. Ошо боюнча мына азыркы Курукандар немелердин якуттардын түп атасы. Анан ошол жерде эбеңкелер менен сөз таап, анан кийин неметет экен да, баягы ошол жерде жашап калат экен. Андан кийин бер жагына келгенде азыркы Красноярский бар го, ошонун сәл нарыгыраак экен. Анан кийин неме батыш жагына келгенде, батыш жагынан караганда
Батыс жағынан қарағанда Би Том дариясы. Анан Салайский кряж дейді. Салайс адырмағы. Мына осы жерге шейін қырғыздар жеткен екен да. Ал эми түштік жағы болса, жаңағы Моңғол таласы, шунакай. Мына ушул жерде жашаган экен да. Биртон жашаганда 13-чі кылымга чейин жашаган да. 13-чі кылымга чейин жашаган. Анан ошондон кийин баягы 15-чі кылымда бизге берги көчүп келет экен да. Эми ошону баягы ар кандай версиялар аталган менен баягы так нерсе жок да. Эмне үчүн көчүп келди? Кантип көчүп келди? Эмне себеп? Шуларга чейин окуучулар ар кайсы версияларды айткан менен бардыгы ошону баягы бир пикирге келди элек да. Ооба. Анан кийин ошондо неме дейт да, көмүлөп айтат да. Ошондо бизде бул жерде ал ушул жерде жашагандардын баарын айтат да. Зато в предгорьях Капетдагы тянша дейт да. Кыргыз сложились дейт да берге мына немеде 15-чі кылымда. Немелер тажиктер бизден эртерээк келген экен. Булар ирандардан арабтарга кошулуп келгенде эди экен да. Кошулуп келип ушул жерде жана азыркы жерде неп калат да, ошол жерде жашап калат да баарын тең. Анан кийин кыргыздар биздики 15-чі кылым. 13-чі кылымдан бери ушул жерде жашайбыз биз. Анан кийин дагы бир кызык нерсе бар да. Мукрин деген эл болгон да. Булар баягы Уссурий крайында. Так, анан кийин Амур боюнда. Анан Хинган тоо этектеринде жашаган экен да. Ошолор менен немелер менен Сянби деген эл болгону монголдордун түп атасы. Кундарды кууп туруп мына ушул жерге чейин келет да. Абарлар токтотот ошондо. Анан ошол кундар качып отуруп ушул жерден барып анан кийин тиги немеге чейин барат. Урал суусуна чейин аны кечип өтөт. Анан Волгадан өтөт. Анан кийин нар жака чыгат. Нар жака чыгып туруп аягы Дом менен Волганын ортосунда Угра деген эл болгон экен да. Мына ошол жерде алар менен аралашып, булар салт чыккан да. Себеби эсептеп көр, теги Манчжуриядан бери ошол жерге неме ошол жерге чейин келиш кандай кыйын. Ооба. Ошондо баарын таштап чыкканда булар немесин, кары-картаңдарды, балдарды, аялдарын бүтүн таштап чыкканда. Ошондо 25 миң 30 миң киши келген экен да. Аны шерге Угра деген эл менен жашап калып, алардан кыз алып, аял алып, анан кийин ошол жерден көбөйгөн да. Анар жагында аландар азыркы асетиндердин аталары менен, түп аталары менен неметип, булар кармашып, аларды жеңип, анан кийин баягы белгилүү Аттила неме кылган да. Ошол жерде чыккан, ошол гундардан. Анан булар окумуштуулар тияктагы гундар менен бияктагы гундарды баягы тактоо үчүн аякты хун, буларды гун деп атаган да. Ошол боюнча мен неме жаздым да. Мен баягы эми бу жерде баягы келгенден кийин айтып берейин. Айтыңыз. Миң бир күн түнү менен деген роман жаздым мен ошон. Миң бир күн түнү менен. Таншыгай деген болгон экен да. Сянбилердин немеси, полководец, гениальный полководец дейт го. Ошолор хундар талкалаган да. Талкалагандан кийин анан кийин 60 миң үй бүлө сразу багынып берген. Анан жанагы неукротимый хунду дейт да, ошолор качып чыккан. Ошо качып чыкканды мен жазып неметтим да. Эми мындай немеде айта берейин спонтанно. Чыңгыз Айтматов айткан немеде Ташкентте форум болгон да. Ошондо баары мындай неме менен сүйлөп отур да, кагазга жазып анан спонтанно сүйлөгүлө деген да. Ошондой мен спонтанно сүйлөй берейин өзү. Туура. Өзү негизи ушундай болсо, мындай эфирдин максатына жетет. Анан эми агай, мынакей китеп керемет чыгыптыр. Бунун ушу атына токтолсоңуз, эң тамгалар тизип коюп турсуңуз, көрүштөр көрсөтүп берсеңиз. Биринчиден мындай, мына немелерди көрсөтөйүн да мына. Буну интернеттен алдык, көк. Көккө сыйынган да биздики. Көккө теңир деген. Көккө сыйынган, мына интернеттен көктү алдык, мына булутту да бар, мына аягынан бар да мынакей. Ушуну алып туруп, мына жерден битик деп жаздык, таштамга деп туруп. Анан кийин бу жерге мына болсо теңир деген сөз. Ушундай теңирлер абдан көп жазылган да, асык ташка коюлган. Теңир. Андан кийин ичин ачабыз. Ичин ачканда мынакей сен көрсөтө берсең мынакей. Мунугу окусаң бу жерин. Мынакей Алтайдагы коргондордун биринен табылган килемге түшүрүлгөн саймадагы байыркы адамдын келбети дейт. Мына ушуну неме Мурат Ажы өзүнүн История тюрков деген китебинден алдым да мен ошону мынакей. Кыргыздар ушундай болушу мүмкүн. Бу неменин бир жерин немеси керек да. Мурат Ажы баарын түрктөй берет. Өзү айтат. Ар бирин айтып отурбай эле
бардығын қыпчақтап алабыз да, қыпчақтап баяғы түрк елдерін барын қыпчақтап алабыз да, ошончо айта берели деп барын эле киргизе берет түрктерге барын эле. Гумилев болсо ар бир этносторду бөлөт, өзүнчө бөлөт да. Андан кийин бул жерде неме болду? Битик Таштамга бул роман. Так, андан кийин Тукум бурут кайланган узун куугун дегенге бул повесть кирди. Андан кийин Нан кадыры, Нысап деген аңгеме, анын Кызыл жабыны эки аңгеме кирди да. Канча убакытта жаздыңыз? Канча убакытта бүттү бул? Муну мен тез эле жазып койдум. Себеби ага чейин абдан чоң даярдык болду да. Мен немелердин Гумилевдин немесин, Гумилевдин жана китептерин барын окуп чыктым да. Мурат Ажынын китебин окуп чыктым, История Тюрков деген. Балын Половецкая поле деген китебин окуп чыктым мен. Андан кийин орус окуучуларынын китептерин окуп чыктым мен. Андан тышкары немелердин барын тең жанагы телевидениеден өзүбүздүн тарыхчылардан немелерден угуп, анан ошолордун барын анализдеп өзүмчө да. Анан кийин жанагы бизде Гүлжамал Жаманкулова деген тарыхчы чыкты. Ошол Гүлжамал Жаманкулова кыргыздардын жана кыргыз жазуусунун тарыхы дегенди жазып чыкты. Ошондо неме ошо битик мына ошол именно биздин немелеринде жазган да, жанагы биздин жазуу боюнча. Ошо көп талаш жүргөн да. Мисалы Мурат Ажы жазат да. Биз дейт Мистер Шмидт деген окуучу келет дагы бир талаада ушундай чоң стела турду да. Аны ошону карап көрүп, анан кийин абдан байкап, анан кийин баягы тамгасын окуй албайт. Анан кийин сенсация болуп, бул немеге чейин барат да, Европага чейин барган да. Эч ким анан расшифровать эте албайт. Ошол кайсыл жылга таандык болуп калат? Где-то 17-нчи кылымбы, ошондо 16-нчы точно айта албайм, где-то ошондойлор да. Андан кийин ошол жерден акыры Даниялык Томсен деген анан ошо расшифровать таап чыгат. Томсен. Бул аябагында чоң сенсация болгон да. Андан кийин ошол жерден ошондо неме Гүлжамал Жаманкулова бул кыргыздык деп аябай далилдеди да. Ал Гүлжамал Жаманкулованын китебин окуп отуруп мен мындайларга түшүп келдик да, биздики Афанасьев маданияти деп коет экен да. Ошондо биздин 2,5 миң, биздин эрага чейинки 2,5 миң 2000 жылга чейин Афанасьев маданияти. Ошондо жесди иштетип калган экен да. Сизге суроолор келип атат, агай. Окуп берейин, саламатсызбы дейт, ошол Шиис ийгиликтейт. Орхон Энисей жазууларыбы битикпи дейт. Мындай. Нияз деген көрүүчү. Орхон Энисей деп жалпы айтып койгон да. Биздики кыргыз жазуусу битик деп атаган. Ал эми Орхон Энисей жазуусу бунун өркүндөтүлгөн түрү. Окуучулар абдан талашкан да. Абдан талашкан да. Анан бирок эң көп ушу жазуулар Энисей боюнан табылып турду. Мына ушундай деп эсептесеңер болот. 5-нчи кылымда ошо немеден чыккан. Кыргыздар тарабынан чыгылган. Биртем кантип чыкканын айтып берейин да. Бул жанагы Гүлжамал Эн тамгадан чыккан дейт. Ооба. Кыргыздар Эн тамга болгондо, Ай тамга, башка тамга теги болгондо уруунун өзүнүн Эн тамгасы болгон. Немелердин башкалардын өзүнүн Эн тамгасы болгондо. Кырк уруунун Эн тамгасы. Ошо уруулардын, кишилердин, башкалардын баарынын Эн тамгасы болгондо. Аны ошол жерден анан бир мыкты киши чыгат дагы, анан кийин же бир киши же көп киши аны ким билет, аны эч ким билбейт. Аны ошолор неме кылганда жанагы аны ошолордон иргеп, оңдоп, түздөп, анан кийин эметет да. Мен бу жерден бир кызык болду да мага. Ошол жерде баягы бул дыбыш деген неме бар өзүнчө. Дыбыш деген неме бар да, жанагы бөлүм бар. Ошондо мисалы өзүнүн А деген тамга А деп өзүн айтып турду. А. Б айтып турду. Гны айтып турду. Тыбыш. Дыбыштар өзүнүн атын өзү айтып турду да. Ушундакай да. Бидиме ошондо колдонгон болуш керек да. Анан дыбыштар деген өзүнчө бөлүм бар да. Эми буга келебиз өзүнчө да. Анан дагы суроолор барбы? Суроолор өтө көп болуп атат, ошол сизге тен соолук каалап атат, дагы ийгиликтерди каалайбыз. Жалпы канча китеп жазгансыз деп сурап атат. Ушуну аягына чыгады. Чыгыңыз, Ошондо мисалы 2500-2000 жылдарда биздин эрага чейинки Афанасьев маданияты ошондо жезди иштетип калган экен да.
көрдүңүзбү? Жезди иштетип калган экен. Жезден буюмдар жасаган. Ошондо ушуга буякта 2000 жылды кошкондо канча болот? Ошо 4,5 миң жыл болуп кетет. Ошондо жезди иштете баштаган экен ошондо. Ошондо немеге адамды жерге берүү маданияты калыптанган экен. Аларды баягы группа менен койгон, анан кийин бизден койгон, группа менен койгон экен, чекесин баягы таш менен тегизеп чыккан экен да. Көрдүңүзбү? Андан кийин Андронов маданияты, андан кийин Тагыр маданияты, анан кийин Карасук маданияты, Таштык, ушундай маданияттар чыгып улам өркүндөй берет да. Ошондой да. Анан кийин ошол маданияттар, мисалы мен немеге чейин бардым да. Айтып берейин да, жанагы немени. Ооба, айтыңыз. Жанагы Афанасьев маданиятында да. Ошондо мындан 2000 жыл мурун Миллениум, 9 жыл Миллениум деген роман жазып койдум уже. Ошондо мындан 4,5 миң жыл болгон окуя жазылат да. Ошондо уруунун калыптанышы, уруунун калыптанышы, андан кийин баягы төкмөчүлүк өнөрү чыгат. Ошонун жазында төкмөчүлүк өнөрү жөнүндө жазында. Анан кийин неме Бериштам мындай деп жазган экен да. Биздин заманга чейинки 48-жылы хундар качып келет да бияка. Немеге? Кыргыздарды багынтат айткандай. Хундар бөлүнөт. Хухане деген аркы Кытайлар менен баш ийип Кытайлардын чек арасын кайтарып калат. Жижичи деген биздин түндүккө келип кыргыздарды багынтат, диндилерди багынтат. Ошол жерден анан ошолорду Бериштам айтат да, алып туруп анан таласка келет экен да. Хундар таласка келген. Таласка келип туруп анан кийин мен ошолорду жаздым да, ошол менен кыргыздар келиши мүмкүн деп жазат Бериштам. Анан кийин ошондо кыргыздардын келиши Кем Батыр деген кыргыздарды алып келет да. Мен эми коштум да. Анан алып келип, анан кийин ошол жерден анан неме кылат да, жанагы Кытайлар келип анан чоң согуш болуп, мына Талас дарыясынын боюнда. Анан кийин хундар жеңилет, анан туткунга алып кетип калат да ошол жерде. Жанагы Кем Батыр ошол жерде калып калат. Анан ошол жерде неме бар, таластык туугандар деген бар. Таластык туугандар ошо Таласка чейин алып келген бул китепти. Сизге ушул Нияз деген көрүүчү салам айтып атат. Агай тарыхчыбы дейт. Талас рун жазуулары жөнүндө да кеңири айтып бериңизчи деп суранып атат. Мен тарыхчы эмесмин, мен журналист бөлүмүн бүткөнмүн университеттин. Кыргыз мамлекеттик университетинин журналистика, филология факультетинин журналистика бөлүмүн бүткөнмүн. Бирок тарыхты аябай изилдегем да. Мен почти тарыхчы да болуп калдым. Чынчына келгенде. Ооба, сиз изилдейсиз да. Жазуучу. Жанагы мынакей жана айттым дагы тактайын, Гумилевден өткөн дүйнөдө тарыхчы жок да. Ошон этногенез жана биосфера земли деген китебин окуп чыктым мен. Анын уландысы Тысячи вокруг Каспия дегенди окуп чыктым мен. Так, андан кийин Конец снов начала дегенди. Андан кийин ушундой көп китептерди окуп чыктым да. Анан Древний Тюрк, Хуну деген китептерин да. Мисалы, мына айталы да. Гумилев 30-жылдар эле биз немеде бул жерде ошол жакта тарыхты жазып коюптур да. Мисалы, Хуну дегенде кыргыздар жөнүндө көп жазат. Кыргыздар жөнүндө көп жазат да одан. Древний Тюркүдө дагы жазат. Анан кийин ошол жерден спонтанно айта берейин. Айтыңыз. Бир кызык толкундаткан окуя болду да. 455-жылы мындай деп жазат да. Неме жанагы Истемихан эң көп жерди багынткан ошо Истемихан да. Ошо Истемихан келет немеге Земар Кирикийский деген Византиянын полководцу келет экен да бияка. Баягы Иранга каршы баягы союз түзүп, анан кийин ошолор менен баягы кармашка да. Ошондо келгенде он подарил Земарха Кирикийскому пленницу из народа кыргыз дейт. Кыргыздын кызын ошого византиялык полководцуга бериптир да. Мен ошо бергенге чейин жаздым. Узун жолдун учу күтүм элес деп. Ошол абдан толкундатты, ошону жаздым мен. Эми тарыхчылардын немеси да, милдети. Эми неме түрктөр менен байланышып, ошонун тарыхы кандай болду? Ошо баргандан кийин эмне болду? Ошо менен жашадыбы? Балда чакалы болдубу? Качан каза болгон? Эмнеси? Ошону баары жазыш керек да, калгандары бар. Биз тарыхчылар. Агай ушул 315-бетте ошо Германия жергесиндеги эмени койгон экенсиз. Мынакей үстүнө ача айтып, ушул жөнүндө да айтып берсеңиз. Бул неме? Көрүүчүлөргө. Бул неме да? Бул өзбектер.
себеби мындай да, 101 өзбек колго түшүп калат немистерге. Аны ошолорду алып келет мына неме дегенге. Германия Амос Форт деген өлүм лагерине алып келет. Аны алып келип туруп анан кийин аларды неме кылат да, баягы сынап көрмөкчү болот. Анан алар даярданат абдан. Даярданып туруп баягы телеоператорду алып келет. Анан кийин бир короого камап койгон да, ошол жерде отурат алар. Отурганда анан кийин ысык жаңы жабылган нанды алып келет да. Анан алар мындай кылат да эми, нанды ыргытабыз. Булар баягы жабылат, бири-бирин тебелейт, тепсейт, жырткыч абалга келет. Анан кийин ошонун баарын тартып алып туруп, анан кийин биз немелерге жиберебиз дейт да. Теги аба начар болуп баратканда солдаттарга жиберебиз, силер карабайсыңбы, ушундай макулуктар менен неметип атасыңар, согушуп атасыңар. Неужели ушуларды жеңбейсиңер деп айтабыз деп айтат да. Ошону тартмак болот да. Бирок алардын баягы планы же ою орундалбай калат. Тилекке каршы. Тилекке каршы. Анан мындай кылат да, бир солдат чыгат да, ысык жаңы жабылган ушундай сонун жабылган нанды апарып короого ыргытып берет да. Ыргытып бергенде анан баягы жерден тигилердин айткандай болбойт. Эч ким ордунан козголбойт. Анан ичинен эң жаш бала чыгат дагы барып туруп анан кийин нанды алат. Нанды алып туруп үйлөйт. Үйлөп туруп анан кийин улуу кишисин алып келет. Улуу кишисин алып келип туруп анан кийин ошол жерден улуу кишиси тең кылып берет ошол жерде кишилер бар. Маданиятты көрсөтөт экен да. Маданият нысапты көрсөтөт. Нысаппы? Нандын кадыры, нысап. Бул эгиз адамдыкынын сиз бийик көтөрүлгөнү. Бул жана дакы кылып нан үчүн талашпаган жок да. Нысап, нандын кадыры канчалык? Нысап деп ошон үчүн баягы немесин ошентип жаздым да. Анан кийин ошол жерден баарына бөлүп берет, анан бата кылып туруп Кудайга шүгүр деп коет. Негизги өзү ушул. Уйуткусу ушул. Ажайып. Анан ошонун баары тең жаздым да. Бул өзбек туугандар. Өзбектер. Болгон окуя экен да. Мен муну диалогга кезинен алдым мен. Кезип туруп анан кийин кыскача эле мындай. Аны голландиялык бир журналист ушунун баарын немеси чыгарды. Бул болгон окуя. Мындай деп эле жаздым мен. Болгон окуя деп эле жаздым мынакей. Нан кадыры нысап болгон окуя деп жаздым. Мынакей нанды көрсөтүп туруп. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, сонун баягы кара бөлкөнү ойгон кез болгон окуя дейт мынакей. Нандын кадырын эми баягы сиздер Союздун ар жак бир жагын көрүп, азыркы эми жаштар көп көрбөй калбадыбы? Баягы окуган эле интернет албаса, бул жерде өтө бир маанилүү маселе жатат. Адамдыкынын ушунчалык бийик көтөрүлгөнү да. Карачы. Курсак ачып туруп, өзөгү тартып туруп, ошого карабай нысап кылып туруп, баягы өзүнүн баягы эме кылганда баягы бул неменин түрк элдеринин тарбиясы да. Түрк элдеринин абдан бийик тарбиясы да. Мындай сабыр менен, нысап менен, карасаңыз. Жок, жутунган эмес да. Нысап кылган. Көз тойгон. Аксакалдар айтып отурчу, балдар, нысап кылгыла деп. Нысап деген сөздү мен абдан бир жерден неметтим да. Майдалап берип берсе? Неме кылдым да даже. Ат кылып койдум да. Нан кадыры нысап. Анан ушул бейтаныш менен тааныш болдум, ырысына келип кондум. Жолдошум деп аны атадым дейт. Бул арада. Немеби? Жок, мындай болду. Мен тиги мына кызыл китепте геноцидти көргөзгөм да. Калмак баскынчылары менен согушат да. Дагы айтайын да. Ошондо бир урудан бир аял, андан кийин бир кыз менен бир бала калат. Көрдүңүзбү? Аны ошондо акыркы баталар чыгат да, калмактар. Акыркы баталар айтат да, биз азыр согушабыз, өлөбүз дейт да. Анан жана келинге айтат да, Найдай дегенге. Сага тапшырдык. Сен урууну кайта неметесиң. Кайта жандандырасың. Анан аял айтат да, мен кантип жандырам? Мен аялмын. Шырылдаган эки бала мененби? Биз билбейбиз. Сага тапшырдык. Биздин керегибиз ошол дейт. Анан чынында эле барып өлөт, анан тигилер баягы калып калат дагы, ошо мойнуна алат анан кийин. Ошол жерден баягы неме да, бир общечеловеческий бир вывод. Бул азыр мына китепти жөн жазып коюш болбойт да. Мисалы Чыңгыз Айтматов айткан да, бир интервьюсунда мындай деген да. Азыркы бизге чейин жазган, ушул убакка чейин жазгандар булар алгебра деген.
Мына азыр жазып атканы математика деген. Мурдагылар мындай да жазып эле баягы турмушту жазып койгондо. А чыңгыз айтып атып, общечеловский вывод чыгарып атпайбы? Жалпы азап атып бүтүн чыгарып атат. Мен ошондой бүтүн чыгардым да, ошол аял урукту уландырчу. Аял баатыр. Аял эне. Ушундай немени болбос ишти мойнуна алды да. Бул ишти мойнуна алып туруп, анан кийин ошо неме мойнуна алып ошону аткарыш үчүн жүрөт анан кийин. Анан экинчи бул немеде буда да ошондой болот да. Мына чүй жергесинен кадамактар кол салып туруп, анан буларды кууп отуруп немеге азыр таласка чейин келет да. Таласка чейин келгенде немеге жанагы бурдурбай немеге казактын талаасына айдап берет. Анан бир дөбөгө чыгат дагы, анан кийин ошол жерден акыркы шай иши салгылашып болот. Ошондо калмактардан башчысы анан бир жан сакчысы калат дагы, булар Чеге деген баатыр калат. Калгандары бүт өлөт ошол жерден. Анан ошондон анан тиги кууп барып туруп, калмакты кууп жете албайт да, жан сакчысын өлтүрөт дагы, анан кийин эмеге өзү жалгыз калат. Дың деген киши жок. Бүт баары кыйрап атыр. Жаныбарлар кызык экен, алар чымындар ушу учуп кона баштады тияка. Алар неме болбойт, коңуздар согуш бүткөндөн кийин ийнеринен чыгып баягы немелер жылан пландар сойлоп жүрөт. Тиякта учуп жүрү немелер канаттуулар. Эми ошондо бул эңсейт да. Сүйлөшөр киши жок да. Жалгыз өзү калды да. Ооба. Ошондо ар бир адам өзүндө ошондой абалга коюп көрсүнчү. Мунжу болсо дагы, башка болсо дагы адам болсо болот эле, сүйлөшкөн киши болсо деп эңсейт. Анан кийин ошондо алыстан бир киши көрүнөт да. Киши көрүндө кандай гана кубанат ошол кишиге. Ошол киши келгенче күтөт, тынчы кетип күтөт, буула күтөт. Анан чакырып келгенден кийин анан кийин экөө анан сүйлөшүп неме кылат. Жакшы агай. Бизде суроолор да өтө көп болуп атат. Нияз деген биздин көрөрман жазып атат ушул. Жүз Өзбек киносу дагы бар дейт. Азыркы сиз айткан маселе боюнча да айтып атат. Алар чыгарган дейт, Чыгарган ооба. Чигилдер булар ичкиликтер дегенге оюңар кандай дейт. Анысын эми майдалап чигилдер немеге чейин баягы биздин ушул немеде жашаган, Тянь-Шанда жашаган. Кыргыздар келгенге чейин. Жуңгарларды чынында келгенде Син империясы талкалады да дейт. Анда мындай, муну айтып берейин мен, муну точно билем мен. Себеби изучать эткем да. Булар өзү 4 уруудан турган эл экен. Батыш монголдор булар. Монголдордун батыш бутагы. Анан кийин Чыңгызхан булардын баягы Дөрбент, Тыргоот, анан ушундай 4 уруу бар экен да. Аны ошолорду батышка айдап берет экен. Анан батышка айдаса алар келген жерде Түркияда жашаган экен, түрктөр жашаган экен да. Анан ошол жерде неме туруп ойрот деген немени алат да, атты. Ойрот деген ат түрк сөзү. Ал эми тайчысы деген баягы Кытайдын сөзү экен, баягы падыша деген да. Тайчы деп жүрүбүз го биз, тайчы деп жүрүп, ошол тайчы. Анан кийин булар абдан күчөйт да. Көчөгөндө тиги Кытайдын немелерин жеңип коет. Аскерлерин жеңип коет. Анан ушунчалык күчөп анан бир жерден чыгып, ошол жерден чыгып, Моголстандан чыгып туруп анан казак талаалары, анан биздин немелери аркылуу келип немеге чейин барат да. Тиги Ташкентке чейин. Эбегей сиз неме болжол менен келет да. Анан кийин ошондой мунуку. Анан кийин булар баягы неменен Сяндин деген манжур, өзү манжур да. Кытайдын императору. Сяндин деген ошол аскерлерине буйрук берет экен да. Келип туруп тукум урут кылып кыргыла деп. Анан миллион ойротту кылат экен. Миллион ойрот кылып туруп анан кийин көбүнөп жазып отурбайбы? Ошону кыска экен да. Миллион ойрот каза болду деп кыскача жазып коюптур. Ошентип ойрот деген чоң калк ошентип жок болот. Эгерде ошо император болбосо, ошо немеле болбосо, биз кандай болот элек бир Кудай өзү билет. Мына калмактардын тарыхы ошондой. Аны айткандай, Эсенхан деген болгон экен да. Мына биздин дастандарда Эсенхандар жүрүбү? Ооба. Ошо Эсенхан неме болгон экен да. Ат түрктүкү. Көрдүңүзбү? Ат түрктүкү. Алар немеден бийлик тартып алган экен немелерден. Чыгыш монголдор. Булар чыгыш менен монголдор экөө баягы бири-бирин чаап турган да. Анан кийин алар ноёндор биригип туруп кайра Эсенханды өлтүрүп коет да. Мына монголдордун тарыхы ушул. То есть немелердин
жооп алдыңыз деген ойдобуз, урматтуу Нияз мырза. Буюрса абдан көп суроо сунуш пикирлер келип атат, сизге калоо тилектер келип атат. Анан өзү негизи бул китеп балаңызда эле болуп калса керек. Издендиңиз, канча энергияңыз кетти. Анан ушу китептин эми буюрса ачылышын буюрса 6-июнга койдуңуз. Буюрса ошол 6-июнда кимдер келет, кимдер чакырылды, кимдер барса болот, сурап атат. Чакырылган баары эле келсе болот. Эшик ачык. Окурмандардын баары эле келсе болот. Ооба. Демек баардыгыңыздарга эшик ачык Бирок тарыхчылар келет. Тарыхчылар келет. Журналисттер союзунан, жазуучулар союзунан ошолордун баары эле келет. Анан кийин токтоп туруп, мына китеп жөнүндө биз аз айтылып калды. Мына ушу китепке токтололу да. Айтыңыз. Бу жерде мен сразу башталганда Жужан деген эмне бул Жужан? Ошону баягы окуучулар түшүнүп алсын да. Окурмандарга түшүндүрүп берсеңиз. Жужан деген бул өзү жуан баягы Чыңгыздын немеси бар го, жанагы идол чебекке лицо дегенде жуандар бар эле го. Ооба. Дел ошолор. Бирок мунун тарыхын көмүлөп абдан кенен айтып берет да. Булар 2 жылга чейин баягы никегөмүн болгон. Бүтүн неме ушу талааны каратып турганда, ошолорду салык алып, элдин баарын каратып, салык алып турганда, булар тексиз эле экен да. Мисалы, тег жок. Мисалы мындайда бир жерден помещиктерден немелер качып келет. Жанагы дыйкандар качат. Анан кийин тиги немелерден чек аралардан Кытайлар качат. Анан кийин хундардан, башкалардан элдерден өздөрү чатак болот да. Өздөрү чатак болуп кагышат, анан кийин неметет, анан ошолордон качат. Ошентип качкан бозгулдардын баары бир жерге топтолот экен да. Топтолуп туруп, анан кийин ошол жерден өзүнчө падыша шайлап алып туруп, анан кийин ошондой неметкен эл да, Жужан мынакей. Ошодо. Анан кийин ошолор кандай болот дебейсиңби? Кийин акыры Бумун хан талкалайт да аны. Түрктөрдүн Бумун хан деген талкалайт да, анан кийин акыры булар качып Кытайга барат. Кытайга барганда булар ошо неме кылып көнгөн эмес, такыр эмгек кылып да. Анан Кытайдын немелерин уурдай баштайт. Анан Кытайлар чек арадан чыгарып салганда күтүп турган түрктөр менен кидандар, кара кытайлар тукум кылып турат да. Ошентип тексиз эл тек таштабай жок болот да. Мына Жужандын тарыхы ошол. Эми Жужан деп баштадым мен. Жужан акырын келтирип туруп немени чапты, билгини. Булар баягы кыргыз жерине кол сала бергенде булар каршылык көрсөттү да. Ошондо мындай башына сокку жейт да, жана билги. Биздин эң кылымды каарман ошол. Ошо жанагы эмени тапкан ошол, жанагы тамган тапкан ошол. Анан мындай деп түшүнсө болот да, мына кийинчерээк окусаңар мындай деп түшүнсө болот да. Ошол жерден анан баягы немелерди алып келет да, айлык апарыш керек да. Анан жол бою анан эстеп барат да. Өлүп калсам кой, эң жакшы иш кылган элем, эң жакшы кишилер менен жолуккан элем, ошолорду эстеп өтөйүн деп туруп, анан кийин бүт эстеп берген да. Эстеп, анан кийин баягы неме өткөн окуялар, анан дагы эстеп өткөн окуялар, ушинтип отуруп анан кийин неметет да. Анан ошондор акыры неметет, алым алып бизден жарашып, анан мунаса деген сөз бар да. Алым алып жарашып анан чыгып кетип калат. Биздерди кыргыздардын эмелери караткан, сиянбилер караткан 1, хундар караткан 2, анан жужандар караткан 3, анан немелер караткан түркүттөр дейт. Түрктөр деп көк неме адегендегиси түркүттөр деп неметет да. Анан ошолорду караткан, ошолорго бирок алар горизонт таштаган эмес да. Ада кетип калган каратып эле. Алып вассал болгон эмес. Алым алып турган ошол. Анан кийин мына ошол жөнүндө мына немени ошого көңүл буруш керек да, окурмандар. Анан кийин бул неме кылат да. Бир жерге барса, атасы менен баягы эс тартканда барса, бүт эн тамга да немелерге. Жылкылардын баарын эн тамга экен да. Ошондо оюна келет да. Мынакей. Эн тамга бул Кытай жазуусун көрүп туруп дүүлүп калат да. Кытайда жазуу болот да, эмне үчүн бизде жазуу болбойт. Анан кийин ошол жерден неме кылып, анан ошодон неме бүт немелерди баягы эн тамгаларды кыдырып чыгат да. Анан ошол иргеп кумга чийип, анан кийин баягы ташка жазып, анан ошол кезде жанагы көмүлөп айтып атпайбы? Развитый металлургия. Бизде ушунчалык сонун куралдар жасаган да. Түрктөргө курал жасап берип турган. Биздики абдан темирлерди жакшылап иштеткен да. Жана метеорлор бар го. Ошону түшкөдө ошолорду неметип туруп, ошолордон түшкөн метеориттерден абдан сонун куралдар жасашкан экен да. Анан кийин ошол жерден неме кылып туруп, анан кийин баягы тамгаларды чийип алып туруп, анан кийин жанагы неме менен
омургучмен оң уруп анан кийин немелерге аска таштарга жазат да. Анан экинчи маселе карагай майрам деген бар да. Карагай майрамда мына биздики ырайым майы дейт да. Мына неме дүйнөдө жаңы жылды кандай белгилейт? Католиктер 25-inde, 25-nin 26-sında. Ушундай жалпы жонунан 1 январь. Анан Норуз да. Ошон үчүн эң туурасы жанагы неменен экен 25-ci. Ошондо кыргыздар чогулган экен да ошондо. Чогулуп тургандан кийин баягы неме кылган экен да, күткөн экен да жаңы жылды. Ошондо 25-ci ошо немеде саат 12-де да, эми алар неме туюм менен сезинген да, саат 12-де кылт этип неме эткенин сезген да ошолор. Кылт этип баягы жаңы жылдан бир жүйме менен чыкканын сезген да. Анан мына дәл ошону белгилеген да. Таң атканча чейин билип чыккан. Карагайды айланып туруп. Ошо Карагай майрамын Мурат Азиз айтат да. Европалыктар ошо жактан келген дейт биз. Европага Карагай майрамы. Орустардан эмеспи? Жок, орустан эмес. Суроолор көп келип атат. Бизде кайсы тарыхчылар бар күчтүү дейт, мындай акты болгондой жазган. Кимди айтсак болот дейт. Эми кээ бир тарыхчыларыбыз бар. Неме да Сатылбаган дейт. Жок, неме бери кара. Жана Шайлебек Дүйшөбү дегени бар да. Ооба. Жана Алкынма тарых жазган бар. Адамды бизден тараткан деп. Ушундагы тарыхчылар да бизде көп да. Бирок Осмонов жакшы тарыхчы да. Осмонов да жакшы тарыхчы. Гүлжамал Жаманкулов мынакей азыр ошонун китебинен пайдаланып мен ушу китепти жаздым мен негизинен. Гумилевдон, Мурат Ажыдан, анан ушу Гүлжамал Жаманкуловдон пайдаланып туруп ушу китепти жаздым да. Ошо Анан кийин агайыбыз да бар, Анан агай Олжобой Каратаев бар, мына кен тамга жөнүндө ушул илим жактаган каганаттын баары кыргыздыкы дейт. Ушул туурабы? Жок, Түрктөр 5-кылымда гана пайда болгон дейт. Жок, андай эмес. Кыргыздарды айтпадымбы мен? Гянгун деген мына Гуневдин небеси боюнча Гянгун. Мен ушуну айтайын деп анан жана сөздөр бурулуп кетип калыптыбы? Айтыңыз. Гянгун деген немеден неметкен экен да. Элден чыккан экен. Анан ошол жерде Миңсууда диндер жашаган. Дин деген эл жашаган. Чачтары сары, көздөрү көк, узун бойлуу, ак жумал экен. Европейт экен. Ошолордун баары тең. Анан ошолордон кошулуп туруп, анан сиңип кетип, анан кыргыз пайда болгон деп атат да. Бу неме Гумилев мына ошого кошуп айтып кетейин, бу казактардын немесиндеги тарыхында чыгарып койбоду. Диндер немеде кыпчактар Алтайдын мына батыш жагында жашаган экен да. Анан диндерге кошулуп туруп, мынакей диндерге кошулуп туруп. Анан кийин жылы берет бери. Жылы берип анан кийин жанагы бүтүн казак таласын ээлейт да. Казак таласында кимдер гана жашабаган, угурлар жашаган, обурлар жашаган, башкалар жашаган. Анан ошол жерде половецтер ээлейт. Половец кумандар деп койгон да. Кыпчактар, кумандар. Ошолордун баягы неметип өтүп немеге чейин барат да, Кара деңизге чейин барат да, немеге чейин барат. Булар баягы неме. Чачтары сары болгон экен да, ошон үчүн полова. Жана самандай сары болгон экен чачтары, ошон үчүн половецтер деп койгон орустар. Агай, башка нукта кетиңиз, өзүнчө логика менен деп Нияз деген биздин көрүүчү жазып атат. Азыр ушул китеп боюнча айта турган болсок, эми бул өтө мындай кымбатчылык учурда азыр китеп чыгаш эле оңой болбой калды. Кагаз кымбат, анан аны жазуу кымбат, анан Рет Кеңеш деген бар, башкасы бар. Анан мындай Кудай буйрса, мына Бүбү кемпир деп атат, көп дарыгерлер буну алып окуш керек, урматтуу көрөрмандар. Мынакей Кудай буйрса, агай айтып атат, азыр ушул 6-июнда ачылыш болот, ошол жерге келип, агайдын кол тамгасын алып окуп, ошол автор эмнени айткысы келди, эмнени жазды, эмнени тарых кылды, эмнени санжыра кылды. Мындайча айтканда ошол Кыргызстандын бир санжырасы, тарыхы десек да болот, Кудай буйрса. Анан ушул китепке дагы китеп жөнүндө айта турган эмнелер калды? Китеп жөнүндө айта турган жана таластык туугандарга. Бир кезде жанагы жыжы алып кеткен немелер таласта калып калат да. Эми бул эми баягы такталган факт эмес да. Божомол. Анан биз жазуучулар биз имеем право андайга ошондой жазышка да. Анан кийин чын беринчи ошентет да. Кыргыздар менен диндерди алып кеткен дейт, кошо дейт ошол жакта. Анан кийин ошол жерге барып неметип, анан таластык туугандарга келет да. Таластык туугандар бияка келет наоборот. Миңсууга келет.
Анан бул кошулуп барат. Анан кийин кең колдо жашайт да, кең колдогу кыргыздарга жолугат. Ошондо кең колдо неме бар? Ошонун бир куймасы бар. Ошол жерде как раз мына кыргыз тамгалары бар экен. Айда көп экен да. Ошо кыргыз Кара колдо бар экен. кыргыз тамгалар ушул кайсыл кылымга таандык болуп атат ушундагы? Кыргыз 5-кылымда негизинен. Бирок андан мурда да чыккан дейт. Андан мурда да чыккан дейт. Жок, бул кыргыз жазуусунун азыр мындай да. Биз бул Манаяттын туу чокусу да кыргыз жазуусу. Ошо жазуунун баары да Манаяттын туу чокусу. Эн тамгалар. Бул биз менен сыймыктансак болот да. Бизде кыргыз жазуусу болгондо современный азыр жаштар чыкты. Ошо неменин баарын көрсөтүп, жанагы тактап үйрөтүп атат. Азыркы бир кыргыз жаштарына үйрөтүп атат немелерин баарын тең. Так что кийинчерээк анан көрөбүз. Кандай болот? Агай азаматсыз дейт. Дагы суроолор келип атат. Агай өтө көп суроолор бар. Ошолорду мен баягы колумдан жетишинче ушу көрүшүмчө айтып атам. Негизгилерин айтып атам. Ушу генетика боюнча оюңуз кандай дейт? Генетика бул биздин тишибиз анча өтпөйт го. Генетика деген абдан кыйын нерсе да. Генетика деген бул гени. Адамдын эми кыргыздар баягы неме айтчу да, кан. Ооба. Биринин каны бирине өткөн деп аксакалдар ушинтип айтчу да. Анан кийин бул кыргыздарды айтып отурбайбы мына генетика боюнча айта турган болсок, биздики чачы сары, көзү көк, ак жумал, узун бойлуу, ошол кездеги кыргыздар. Миңсууда жашагандар. Анан алар кимдер менен гана аралашпаган. Түрктөр менен аралашты. Андан кийин немелер менен, хундар менен аралашты. Башка кийинчерээк монголдор менен аралашты. Ошентип аралашкан да аябай, азыркы түргө келгенде аябай. Жаңы илим дейт. Азыр ушул казактардагы агай, мынакей ушу Европада да ушул генетика боюнча ушул аябай мындай иликтөөлөр болуп атат. Баягы тактоо, башка баягы илим менен азыр мынакей технологияны колдонуп дегендей. Анан буюрса балким бул деле эми ушулдай учурду талап окшойт деп калдык. Катай дейсиз? Эми ал генетиканы неметеди, ал айттым го биздин тишибиз өтө өтпөй турган нерсе. Илимпоздордун иши да бул эми. Агай бияка да суроо келип атат. Ушу битик жазуулар казактарда талашып жүрүшөт го. Ага кандай дейсиз дейт. Казактар кантип талашат? Казактар немелер алар өздөрү мойнуна алды го. Алардын неме точно неметет да, мен жана хундар деген китепти алып келбей ошол жерде. Ошондо булар баягы Ак Ордодон кийин пайда болгон булар. Монголдор баягы Ак Ордо неме Алтын Ордо, Көк Ордо, Ак Ордо. Булар ошо казактар Ак Ордо менен неметип калган. Ошондо Ак Ордодон бөлүнүп чыгат да. Неме өсөнүп жазат немелер. Ак Ордодон бөлүнүп чыгат. Жанагы Эсенбердин деген жазуусун немени окугам мен. Эсенбердин деген казак жазуусу Хан Кене деген немени жазган да. Анан башка романдарды жазган. Ошондо Керей казы, Жаныбек казы. Ошондо немелерден акыркы монголдордун Абыл Кайыр дегенден өзүнүн казактын эрегесин бошотуп чыгат экен да. Мына ошондон башталат казактын тарыхы. Алар мойнуна алды. Ошондо Эсенбердин ошондо да жазып чыккан. Керей казы менен Жаныбек казы ошодон монголдордун акыркы Абыл Кайыр хандын немеси эрегесин бошотуп чыккан деп жазган да. Баракелде. Кайлас тоосундагы Манас Арабар суусуна оюңуз кандай дейт? Эми Кайласты неме дейт абдан. Бул аябагандай мындай неме да. Сыйкырдуу тоо да. Баягы барган адамдарга неме кылат экен, бул таасир берет экен. Таасир берет экен. Бул кудайлардын конушу деп атайт экен. Эми аны окумуштар бир пикирге келелек, ооба. Келелек. Анан кийин көп факторду таап неметип койду. Бирок бир пикирге келелек окумуштар. Жакшы агай, эми биздин эфирибиз соңуна чыгып баратат. Билинбей эле ушу 1 саат тез эле өтүп кетти. Бул баягы мындай сиз киришүү эле кылдыңыз окшойт. Ошол дагы айта турган элге, журтка, ошол окурмандарыңызга, көрөрмандарга эмне дейсиз? Эми мен мындай деп атам да, азыр мынакей. Ушул китеп бүтөрү менен экинчи китепке киришебиз. Чыңгыз Айтматовго жазган көп макалдар бар. Мына кызыл китепте мен немени жаздым да. Кызыл китепте ошо жаңы Данияр, Бота деген бала чыккан. Ушунчалык өнүккөн жакшы окуучу.
ошо ботону терден ырдатып келдим да мен. Даниярдан өтө ырдаган неме да жаш бала. Музыкальный образованиеси бар. Ошол жерден жана Маймакстан чыгып туруп шекерге чейин ырдап келет. Мына ошону бөлүп туруп ошого киргизем. Анан Чыңгыз Айтматовго неме экен 100 жылдык юбилей болот немеде. Ошондо немени жаздым да, ошол макала жаздым, башка немелерди жаздым. Анан ошол жерде мен тигилер менен бир аз талашкан жерим бар да. Сынчылар адалчылар менен да. Алар баягы космосту Чыңгыз Айтматов космос менен баягы немени тиги жанагы маңкурт абдан европалыктар башкарды баары ошону айтат да. А бул жерде негизги тема керес. Баркелде. Суроо берип атат неме дейт. Китепти кайдан алсак болот деп биздин нускага беребиз эми. Кудай буйрса нускадан алсаңыздар болот экен. Мынаундагы нускада тур, мынау кызыл китеп мынау. Бул жана калмак немелерин баскынчылар жеринде абдан көп жазылган да. Ошол бир уруудан 41 үйлүү уруудан бир аял, бир кыз, жаш эркек кылат. Аны ошону немени урукту сен неме кыласың, урууну неме базарда этесиң дейт да. Ошондой. Анан буйрса анда бүгүнкү эфирди жыйынтыктап бериңиз, ошол мынакей буйрса. Жыйынтыксам мындай эми, анан кийин неме дагы айттым да, ошо 5 ошо немеде 5 роман жаздым дедим го. Ошону мына биринчиси, алгачкысы ушул. Анан кийин жанагы Миллениум 9 жыл деген экинчиси. Андан кийин жанагы неме деген биздин Ирага чейинки 48 жыл Кем Батыр деген үчүнчүсү. Андан кийин тиги Узун жолдун ичи күтүм элес деген 4-чүсү. Анан 1001 күн түнү менен, жок 1001 күн түнү менен ооба. Кайтпас кболгон деген 5 роман жаздым ошол жерде. Ошонун биринчиси эле чыкты. Төртөө тур азыр. Андан кийин Чыңгыз Айтматов жөнүндө өзүнчө китеп, анан баягы немеге алган жазган ырлар бар да. Баягы Сагынбайга, Манашчыларга, Калгакаевке, Алыкулга, башкаларга толуп калды ошолордун баары. Ошо менен бир китеп чыгарам, Кудай кааласа, күзгө чейин аман эсен болсо. Андан кийин детектив жаздым мен. Детектив баягы Шерлок Холмс бар го, Конан Дойл менен. Ошо менен баягы неме чакырык таштадым мен. Ошондо мындай дегенде закымга кеткен күлүк дейт. Бул илгерки революцияга чейинки неме да. Ошондо бир байдын демеси мына немеге күлүк эч кимге неме бербейт да. Алдына чыгарбайт, ат чыгарбайт. Ошо күлүктү урдап келет. Сайыпкерни өлтүрүп урдап келет. Аны ошондо айтат да неме. Того дегенде адмирал бар го немеде. Ошо бизде Того деген ат болгон да. Мен Тогону койдум ошону атайлап. Ана ошол жерден неме кылганда, ошону табат акыры. Тапканда айтат, закымга кетти дейт. Кыз жерин издебей эле кой дейт. Бери неме этпейт. Ошондо карабайсыңбы? Ошондо Фаргананы арытып карайт. Какшалдарды арытып карайт, уйгурларды. Казактарды арытып карайт. Анан эч табылбагандан кийин өзү барып турган кийин тиги немеден таап келет да. Казактын немелерин, немеден, Орул дарыясынын немесинен да, жанындагы айылдардан таап келет. Мына ошол детектив. Баракелде. Андан кийин немени эң бир азыр ошо менен чыгармачылык неме ырга өтөм го анан кийин. Эки неме ыр тур, эки китептик ыр тур азыр. Андан кийин неме турат жанагы Атлак согушу жөнүндө жазайын деп атам да. Атлак согушу бар таап койдум мен. Атлак согушу мындай чыккан экен да. Тияктан арабтар келет. Эми немете берели да, арабтар келет тияктан. Анан кийин бияктан кытайлар келет. Кытайлар келип тугандан кийин жанагы кытайлар Гао Сян Чжо деген кореец экен, чоң олурду. Аны ошол жердеги жанагы немен согдунун немесин өлтүрүп коет дагы дүйнөсүн алып кетет да. Анан кийин анын баласы бар, анан арызданат да немелерге, арабтарга. Анан неме Зияп ибн бирдеке деген неме бар, полковец бар. Аны ошол жерден анын таласын суусунда неме салдашат. Эки жагына туруп алып. Эми ар кандай да Осмонов айтат, жоон дебенин жанында дейт да. А жерде талас суу жок да. Ооба. Анан ошону мен такташым керек да. Ошону тактап туруп анан кийин көп суроолор бар. Эки төркпөсү кандай болгон? Куралдары кандай болгон?
кандай диспозиция кандай болгон ошолордун баарын мен тактап туруп анан кийин ошо аттак согуш жөнүндө жазайын деп атам да. Агай, соңку суроолордон кылайык. Аябай суроолор өтө көп. Ошондо да кечирим сурайбыз, урматтуу көрөрмандар. Долон бийден ары жагы дейт. Жазылган китеп барбы Санжыра жөнүндө дейт. Мындай да, Санжырадан неме Гумилев мындай деп айтат да, мында. Творчество людей много лика дейт. Наука один из них и не самый популярный дейт да. В науке дейт да, цель эмпирического общения дейт да. Литература вымысел дейт. Мифотворчество вымысел выдаваемый за истину дейт да. Мына мифотворчество Санжыраны мен ошого кошот элем да. Мен немелерди менен сүйлөштүм, тарыштар менен сүйлөштүм. Ошого кошосуңарбы, мифотворчествого, мифтерге кошосуңарбы, кошпойсуңарбы десем. Ушу ток жооп берген жок, кошулат го деп коюшту да. Эми ошондо мынакей бир эле сөз да. Көчөрбаев деген абдан неме бар. Жакшы комузчу бар. Шүдүнкүт деген күйшү бар. Ошондо бул немеге Аттилага арналган экен да. Шүдүнкүттө Аттила өлгөндөн кийин ошо Шүдүнкүткө алып келип ушу кыргыз жерине көмгөн дейт. Андай болгон эмес. Аттила ошол жерге өлгөн, ошол жерге көмүлгөн. Мына ошону мифотворчество дейт. Баракелде. Агай, биринчиден сизге чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Мынакей алтынай болгон убактыңыз бөлүп келип ушул көрөрмандарыңызга, угармандарга жакшы омоктуу ойлорду, мынакей өзүңүздүн тажрыйбаңыздан, баягы жазган китептериңизди, романдардан чекесинен эле айтып бердиңиз. Мындай үзүндүү катары киришүү кылдыңыз. Мен ойлойм, Кудай буйрса дагы чыга турган көп материалдар бар экен. Менимче ушул элиңиз дагы күтөт. Кудай буйрса 6-июнда ачылышы кылып атыптырсыз буйрса, жалпы эл катышса болот экен, биякта суранычты буйрса. Анда бир жыйынтыктап бериңиз эми. Жыйынтыкка бергенде мындай да, буга чейин мен Добуш деген роман трилогия жаздым ыр менен. 8 сап уйкаш менен бүтүн баарын тең. А дегенде үн болгон дедим мен. Баягы а дегенде сөз болгон дейт да. Сөз болгон эмес, а дегенде үн болгон. Сөз кечеде чыккан да. Үн аалам менен кошо жаралган да. Анан ошону жазып туруп анан ошондо Добушта кыргыз комузу, күйчүлөр ошо жөнүндө мен 747 бет жаздым. Ошондо бул бир гана Фирдоусунун жанагы шахнамесинен калат. Фирдоус ошондо 200 000 сабыр. Меники где-то 40 000ге жакындап барат. Анан кийин даже немелерден Европадан жана Гёте неме Дантелер бар го. Мен ошолорду окуп чыктым мен. Ошолорго салыштырмалуу көлөмү чоң да. Эми көлөмү бир кезде Манастырда көлөмү чоң дегенбиз да. Ал эми немеде бул көлөмү чоң болгону менен мааниси да абдан рат менен алып кеттим да. Стройность деген бар. Эми адабиятта да. Рат менен кетиш керек да. Ошо бүт кыргыз жери жөнүндө жазылды. Кыргыздын баягы комуштардан чыккан жери жөнүндө жазылды. Күйлөрү жөнүндө жазылды. Болмуштар, уламыштар, башкалар бүтүн баары жазылды. Агай, рахмат. Мынакей көрөрмандарыңыз аябай улам суроолорду берип атат. Китептерди кайсынан алабыз дейт буйрса, нускадан алат экенсиз, Нускада бар. Добушта бар, анан кийин неме да жанагы. Манастар жөнүндө 3 поэма жаздым да. Каныкейдин арманы, Учур, андан кийин неме жанагы. Асмандан алып туруу жылдыз козголгон деген. Аты караңызчы. Эми ошондо Учур деген немесе манастырга баралы. Ошондо Сагынбай менен Жусубакын апай деген 2 дөң манастыр айтышкан да. Үркүндө барып калган ошол жерде. А Жанысубакын Кытайда кыргыздар деп айта берет эми ошол жерде какша алдык да. Аны ошол жерде анан кийин айтышат да. Улуу айтыш болгон ошондо. Ошону эгерде жана Манас немесе мен ошону сценарийин жазып берем. Ошону баягы неме кылып бир мындай немесибиз керек да. Ошону чыгарыш керек да, Манастардын айтышын. Баракелде агай. Сизге чоң рахмат. Убактыбыз соңуна келип калды. Буйрса дагы баарлашабыз, сүйлөшөбүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, угармандар, Санжыра сабак берүүсү бүгүн ушул бүгүнкү берүү соңуна келип калды. Курманалуу Сапарбаев атабыздын ушул эл жазуучусу мына буйрса колунда турган ушул керемет китеп 6-июнда Алыкул Осмонов атындагы улуттук китепканада саат 11-де ушунун ачылышы болот. Кимдин колу бош болсо келип катышып, агайга суроолорду берип, кол тамгасын алып, китеп алып кетсеңиздер болот. Бүгүнкү эфирди жыйынтыктайбыз, Кудай буйрса. Кийинки эфирден амандашканга чейин саламатта калыңыздар.